Пластикалык иллюзия, көрүнүктүү жана жашыруун коркунучтары. Эреже катары пластмассадан жасалган буюмдардан ажыроо мөөнөтү 1000 жылга чейин жетиши мүмкүн. Мисалы, биз күнүмдүк жашообузда көп колдонгон желим баштыктар 100, 1000 жылга чейин, ал эми желим бөтөлкөлөр 450 же андан көп жылга чейин бузулушу мүмкүн. Кыргыз Республикасында жыл сайын 200 000 тонна пластик калдыктары пайда болот. Бул жалпы калдыктын 14 пайызын түзөт. Өлкөдө пластиктин 10 пайызга гана жакыны кайра иштетилет. Ал эми калган пайызы полигондорго көмүлүп же өрттөлүп, топурак менен абанын булганышына алып келет. Талас облусу боюнча жалпы 42 таштанды таштоочу жай болсо, анын ичинен бешөө толук рекультивация иштеринен өткөн. Сиздин тандооңуз маанилүү. Пластикти колдонууну азайтуу — дени сак планетага карай кадам.